Жалал Абад шаарындагы узундугу 400 метр, туурасы 5 метрди түзгөн Бадалов көчөсүнө мэриянын жол башкармалыгы тарабынан асфальт төшөө жумуштары аяктап, пайдаланууга берилди. Көчөнүн курулуш иштери жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланды. Белгилей кетсек, аталган көчө аркылуу жергиликтүү жашоочулардан сырткары Жалал Абад облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборуна келген адамдар каттам жүргүзөт. 50 yildan beri yashayman. Shu kelganimda shu yo'l yomon edi, shu o'ydan kechagida o'zim ham aytdim, 50 yil deganda yo'l yaxshi bo'lyapti ekan deb qo'ydim. Shu yaxshi kengaydi, yaxshi bo'ldi. Биз Бадалов көчөсүндө турабыз. Бадалов көчөнүн узундугу 400 метр, туурасы 5,5 метр. Биз шаардык жол башкармалыгы күчү менен жасалды бул жол. Бул жергиликтүү бюджеттен болгон. Бул жолду биз өзү башталганыбызга кыйла убакыт болуп калды. Бизде баягы канализация, суу деген маселелер кичине кол кармады. Асфальтты басуу иштери бүтүрүп, пайдаланууга берилди 3 күн ичинде.